Болот Назаров деген бир кылмышчы жигит бар эле. Ошол кылмышчы жигит ошолор менен кошо иштейт экен, ошолор менен кошо көптөгөн, то есть ошо Болот Темировдин досу окшойт, чамасы жакын окшойт, постоянно ошо менен чогуу иштейт экен. Так, анан бул бала постоянно жанагы наркотикти эме кылат экен, колдонот экен, наркотик колдонот экен. Назаров? Болот Назаров наркотик колдонот экен. Бул колдонгондо дагы жөнөкөй наркотикти эмес, бурбулятор менен колдонот экен. Мына мен кечээ эмесин көрдүм, жанагы видеосу, мен деле силер көргөндөй эле көрдүм интернетте. Бурбулятор менен колдонот экен. Бурбулятор — это что? Бурбулятор деген бул таза наркотик эмес, бул химиялык элементтерден жасалган наркотикти коюп туруп, аны бурбулятор менен эмесин, жанагы эффектисин көбөйтөт, эффектисин көбөйтөт. Анан кийин ошол Темир Назаровдун үстүнөн алар бир эки адам арыз жазат, ушул Темир Лайфтын офисинен ар дайым наркотиктер таркатылып атат деп, Болот Назаров ар дайым ошонун офисинен алып чыгып атат деп арыз жазышат. Анан биз аны арыз жазганды мына тигил Ички иштер министрлиги карабай койгонго алардын укугу жок.